Мына эс астындагы видеобузду күтүп жаткан биздин көрүүчүлөргө мына эми кезек да ушул видеобузга келди. Бүгүн 25 апрель 2021 жыл апта күнгө жекшемби. Ош шаарында Жапалак Куно базарына сиздерге видео тартууну улантуудабыз. Аба ырайы күн ысып турат, бир калп айтпасам өзү 28 чейин көтөрүлмөктү деген маалымат бар, андан да жогорудай эле сезилип атат, 30 градустан жогорудай. Kia Ray'dan başlayı verelim. 2014 abiyomu 1. Na esi içinde oturat. Ondan cürgüzü koyup kondisyoneri candırıp salkın havada. Bağısı 7000 dolar da oturat. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, сатылган унаалар жанынан чыгып калса, алдыма чыгып калса дегенм, сөз тарткан аракет жасайбыз, мүмкүнчүлүк болсо. Ушул жаз ушундай обвестерде туманниктер бар, сатылыптыр. 2007 жылы чыгарылган объему 1.4 коробка вариатор. Канчага эле? 7450 долларга сатылыптыр. Төрт айнектен электро көтөргүчтө кожаны руль, климат авто функциясы менен электронный дисплейде электро күзгүлөр, мультируль. Пробег канча болуп калган эле? 138 000 километр. Жакшы. Да бир жаз 2008 объему 1.4 полный наворот деп жазып коюп тур. Өзүнүн оригинал куюлган дисктеринде. Так, бул да чындап эле максималдуу комплектацияда. Аны эң жөнөкөй эле мына жерден билсеңиздер болот. 4 айнектен электро көтөргүчтө болот, мультируль, мында күзгүлөрүн складывалары да бар болот максималкаларда. Анан так парктроник датчиктер да коюлган экен. Пробег канчаны көрсөтүп атат? 185 000. Баасы 7500 дедиңер, а? 7500 доллар бул. Chevrolet Malibu 2 жаңы эле келип тур. Мурдагы апталарда бул жок эле базарда. 2017 объему 1.5. Парктроник камералар, экиге бөлүнгөн выхлыптар. Бул жерде 2 зоналуу люк. 2 режимде память сидений, электроприводдо, кара кожада. Бул жакта система контроля дорожной полосы, подогрев руля. Бул жагы ошол круиз контроль, монитор. Авторучник, антизанос, автопарковкаларды өчүрүп жандыруу жакшы. Баасы 14000 доллар, а? 14000 доллар деп атат. Урматтуу көрүүчүлөр, комментарийге сөз, ой, сунуш, пикириңиздерди жазып туруңуздар. Азыр мен тыныбы жасаганда сөз окуп көрүп атам. Көбүнчөсү ушул Hyundai Avanta 5, Kia K5, Toyota Camry'лер да сурагандар көп эле, сөз түрдө тартамын. Бул навесасында видеолорубуздагы 2 бөлүктөн туруп алышы мүмкүн, ошону дагы көрүңүздөр. Так, бул жерде Toyota Camry'ни канча деп атасыздар? Ошону 45-чи кузов. 600 000. А 40-чы кузов экен, а? 2006 объему 2.4, мына эсим байланыш номери 600 000 сом деп атат. Дөңгөлөктөрү кышкы. Так, салонун көрсөтөйүн. Монитор бар, мультируль. Так, климаты 2 зоналуу. Парктрониктер. Chevrolet Cruze 2009, объему 1.6, коробка автомат.
мультируль, кондиционер, печка, подогрев сидений бар, алдыңғы отырғыштары. 420 мың деп атаса? 420 мың сом. Hyundai Starex ушул комментарийде сурангандарга 2008 объёмы 2.5 Так, антизанос бар, электроруль, рульдары да кожа, коробка 5 ступкада экен. 9000 долларды отат. Hyundai Sonata 2014 объёмы 2, коробка автомат. Газ бы же бензин бе? Газ экен. 730 мың сом. Эми газдарда көбүнчөсү кичине комплектациясы жөнөкөйрак болот. Ошонсо деле жакшы антизанос, мультируль, климаты электронный, бир зоналуу. Машина кеч канал. Вот сөзсүз себеби копиятты дагы К5те дагы комментарийде сурагандар бар. Көрсөтүп болду. Kia K5. Өзүм койгон иштеринде 2011 объёмы 2 коробка автомат. Газ бы бензин бе? Бул дагы газ экен. Мультируль, монитор. Так, 2 зоналы климатта, подогрев сидений. Отуруштар өзү кара кожада. Круиз контроль бар. Авто мой функциясы болсо, авто ушул освещениянкы, дальнийден ближний. Баяк болуп кетет. Дагы бул жеринде мына подогрев сидений моо жеринде экен баскычтары. Потолоктор ба, мынакей ооба. Ошо Кореяда жасалганбы? Ооба, Кореяда жасалган экен мына потолокторун көрүп атасыздар. Эми баасы канча болду экен бунун? 11 000 доллар кеми бар дейт. Toyota Camry 50-нчү кузов. 2013 объёму 2.5. Американец деп коебуз, бирок ушундай эле кузовто Кореядан да алып келгендер болуп калат. $12,800 доллар деп атты деп жанында турган адамдар айтып кетип атат, бирок ээси өзү көрүнбөйт. Монитор бар, кожаны. Кожа ткань комбинированный отуруштары. 2 зоналы климатта. Hyundai Avanta 5 2014 объёму 1.6 коробка автомат. $8,500. Samsung SM6 2017 объёмы 2 коробка автомат. Газ, кара кожа. Парктроникттер, камера. Жанында турган адамдар 10 000 доллар деп атты дейт. Lexus RX 350 2006 объёму 3.5 13,5 000 доллар. Так, салон көрсөтүп болчу. Так,
Mercedes-Benz E-Class. Так, 212-чи кузов, рестайлинг. Эки мин он беш, коробка автомат, объемы эки. Есть баланс номер 551-04-22-24. Салон вот пойла. Пробеги. Так, 200679 километр көрсөтүп атат. 16000 доллар деп атат. Так, ушул адамга караштуу. Lexus ES 300 2003 объемы 3 люк бар. Так. 8,5 мин доллар бу? 8,5 мин доллар деп. Lexus RX 350 2-чи муундагы 3-чү муунда деген. 2010 объемы 3-5. Таза жакшы көрүнөт. 19000 доллар да? 19000 беле? Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлору жакшы. Кадырман машина кеч каналын көрүүчүлөрү, ушул 2-чи бөлүгүндөгү сөзсүз көрүңүздөр, ушундай эсасындагы ал видеобуздагы болот.